саламатсызбы? 안녕하세요. жооп бергенде кайра 안녕하세요. эгерде жолукканыма кубанычтамын деп айтсак, 만나서 반갑습니다. 만나서 반갑습니다. Мен да жолукканыма кубанычтамын деп жооп бергенде кайра эле ушул сөздү айтабыз. 네, 만나서 반갑습니다. 네, 만나서 반갑습니다. аркаман кайталаңыздар. 안녕히 계세요. Жакшы калыңыз. 안녕히 계세요. Жакшы барыңыз десек, 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. рахмат деп айтсак, 감사합니다. 감사합니다. эчтеке эмес. 아니에요. 아니에요. аркаман кайталаңыздар. 죄송합니다. кечирип коюңузчу. 죄송합니다. эчтеке эмес. 괜찮아요. 괜찮아요. сонун. кийинки сөзгө өтөбүз. 안녕히 주무세요. жакшы жатыңыз. 안녕히 주무세요. өзүнүн кичикейлерге 잘 자요. 잘 자요 деп айтасыз. улууларга котман таң десек, 안녕히 주무셨어요? 안녕히 주무셨어요? ооба, өзүң жакшы уктап турдуңбу? 네, 잘 잤어요? 네, 잘 잤어요? сизге тамак алып келгенде ыраазычылык билдириш үчүн 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다 деп айтасыз. тамак берип аткан киши 많이 드세요. көптөн жеңиз, алыңыз деген мааниде. 잘 먹겠습니다. тамагыңыз даамдуу болсун деген мааниде. 네 деп жооп айтып коюшат. эгерде үйүңүзгө жумуш бүтүп кетип атканда 주말 잘 보내세요. эс алуу күнүңүздү жакшы өткөрүңүз. 주말 잘 보내세요. жооп катары 네, 주말 잘 보내세요. ооба, сиздики дагы жакшы өтсүн. кайталайсыз. кийинки сөз. 축하합니다. куттуктайм. 축하합니다. рахмат, 감사합니다. 감사합니다. кайталаңыз.